Кандайсыздар, достор? Ассалому алейкум. Биз бул жака келгенибиздин себеби, Кыргызстандан тайэжем келген. Бул Америкада жүргөнүнө 4 ай болуп калды. Анан сыйлап коелу деп ушул «Жибек жолу» ресторанына алып келсек, место такыр жок экен. Анан ушул «Жибек жолунда» иштеген кыздарга, балдарга, администраторуна абдан чоң ыраазычылык билдирем. Ошо мени дагы таанып калышты окшойт, жигиттер да келип учурашып, анан кыздар дагы жакшы мамиле жасап: «Алмаз байке, кичине күтө туруңуз, бир 5-10 мүнөт күтө туруңуз, стол таап беребиз», — деп. Бул «Жибек жолундагы» эң сонун кооз местону бизге беришти, достор. Абдан чоң ыраазычылык билдиребиз. Тайэжем дагы сүйүнүп калды, ичин көрүп абдан жактырды, абдан сонун ресторан экен деп. Анан ошо бул жактан тамактанып бүтүп калдык. Кудай буюрса, азыр где-то бир 10-15 мүнөттө кетебиз. Дагы бир жолу «Жибек жолунун» жааматына абдан чоң ыраазычылык билдирем өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан, тайэжемдин атынан. Салимушканын уйкусу келип атат, достор. Мен жана айтпадымбы, бул «Жибек жолуна» келип, татынакай кыздарыбыз, жигиттерибиз бизге жакшынакай орундук берип, анан азыр тамак ичип кетели деп атсак, бул «Жибек жолунун» шефи Нурмат иним бул жака келип, абдан кооз десерт алып келиптир. Мен өзүм шок болуп калдым. Эмнеге десем, «Алмаз байке, сиз үчүн» деп алып келиптир абдан. Мен сиздин катталуучумун да. Катталуучу. Абдан чоң рахмат, абдан чоң рахмат. Мен да жана айттым, муяктагы кыздарга, балдарга абдан ыраазы болуп калдым. Жана келип, место жок, кетели десек, «Жок, муяка келип отургула», тигүү деп. Анан сиздин атыңыз? Алина. Алина. Буякта администратор болуп иштейт окшойсуз. Сизге дагы абдан чоң рахмат. Менеджер? Генерал менеджер. А, генеральный менеджер да. Сизге дагы абдан чоң рахмат. Ийгиликтердин баарын каалайбыз. Агарып көгөрүп ушул жерден өзүңүз дагы бир башка ресторан ачыңыз. Абдан ыраазы болдум, абдан ыраазы болдум. Мен дагы сизди только инстаграмдан көрчүмүн да. Жакшы. Чындыкта биринчи жолу көрүп атам. Ыраазы болуп калып экенсиң, абдан сүйүнүп калдым. Абдан чоң рахмат. Абдан кооз, даамдуу болуш керек. Азыр эметебиз, даамдайбыз. Карагылачы, кандай десерт алып келишти. Ишиңерге ийгилик. Жүрөк жылып калды. Кафеңизде дайыма элдин толтуруп отурсун. Аябай көрүп алып, сүйүнүп, толкунданып атабыз. Ушул жерде отургандар да кыргыздар да биз эле экенбиз депчи, калганы башка улуттагылар экен. Ушунча киши силердин тамагыңарды сыйлаган үчүн келип отурушат. Дайыма ушундай толтура отурсун элдер. Өсүп өнө бергиле, ишиңерге ийгилик болсун, өзүңөргө ден соолук болсун. Каалаган ой тилек максаттарыңардын баары аткарылып, анан кыргыз жергесине аман эсен барып алгыла убагы келгенде. Мындай сизди блогуңузду көрүп, андан кийин тааныш сыяктуудай болуп сезилип атат. Жакшы. Силерге абдан чоң рахмат. Мындай болуп атпайбы, мен деген тайэжем бул жака, Америкага келип жүргөнүнө 4 ай болуп, анан жаңы кезип атам да. Жумуш билесиңер да, эми иштеш керек, иштеш керек деп. Анан бүгүн кезигип, абдан толкунданып, сүйүнүп, анан сизди деген мекендештер ачкан эң сонун «Жибек жолу» ресторанына алып келем деп атайын алып келгем да. Башка жака барбайбыз, только именно ушул жака барабыз деп. Анан маңдайга жазылыптыр. Бияка мына Алинанын дагы жардамы менен бияка отуруп калдык. Абдан чоң рахмат сиздерге, ыраазы болдум. Сизге дагы чоң рахмат. Буюрса, сизден көрөлү өзүбүздү. Жок, көрөбүз. Абдан чоң рахмат. Жакшылык менен кезигип жүрөлү, өркүндөп өсө бергиле. Карагылачы, жанатан бери карап турабыз, бүт башка улуттун кишилери. Эмне үчүн бул жака келип атат? Анткени силер сыйлап келип атат да тамагыңарды эметип. Биз деген Кыргызстандын тамактарын биякта бүт дүйнө жүзүнөн келген адамдар да, ошолорго мындай өнүктүрөлү деп, ошол тамакты, кыргыздардын каада салтын, тамактарын өнүктүрөлү деп, биякта сүрөттөр, ошол атайын ошондой стиль, кыргыз стилде жасалган ресторан да. Жок, башында келгенде деген жалаң кыргыздар болчу да, азыр уже кыргыздар азайып, уже булар басып кетиптир да. Анткени булар жактырып атат да тамагыңарды. Заранее эметип. Абдан чоң рахмат, сөз жок, сөз жок, такыр сонун күн болду. Ооба, сизге да рахмат. Жакшы, жакшылык менен кезигип туралы. Абдан чоң рахмат. Тоскоолдук кылбайлы. Жок, чоң рахмат. Дагы бир жолу. Таанышканыбызга. Ооба, таанышканыбызга абдан кубанычтамын. Мындай достой ойлоп кетсин да, сизди мындай күндө Инстаграмда көрүп атыпчы. Бар, жакшы. Чоң рахмат. Мына таяжебиз дагы сүйүнүп калды, Салимушка уктап атат, Үмүт да сүйүнүп калды, мен да сүйүнүп атам. Ушинтип мекендештер келип, сыйлап, десертин алып келип, жакшы сөздөрүн, каалоо тилектерин айтып атат. Келиңиздер анда, мындан ала алам да. Ох, абдан кооз кылып алып келишиптир. Мен азыр тегеретте көрсөтөйүн, бизден башка столдордо бир да кыргыздар жок да. Ал көрдүңүздөрбү, мындай, мына акырын столдорду карай берсеңер, бир дагы эмени көрбөйсүңөр да, кыргыздарды көрбөйсүңөр. Жалаң башка өлкөнүн элдери отурат. Көрдүңүздөрбү, мояктан бир эки канча, моякта деген бир жети сегиз стол, бир дагы кыргызды көрбөйсүңөр. Бул жакта дагы, анан бул жакта да банкет болуп атат. Банкетте дагы башка өлкөнүн кишилери кылып атат, достор. Эң таң калыштуусу болгону биз отурабыз. Анан бул жакта моменттен колдонуп, ушул «Жибек жолу» кафесинде иштеген жигиттерге, кыздарга терең ыраазычылык билдирип кетмекмин. Атайын срочно деп туруп, 10 мүнөттүн ичинде жакшынакай стол даярдап, эң сонун стол экен, караңыздар артыбызда, эң кооз жерге отургузуп, жакшынакай көңүл бурушту. Абдан чоң рахмат «Жибек жолунун» кыздарына, балдарына, администраторлоруна, баардык коллективине жакшынакай каалоо тилектерди каалайбыз. Мына тайэжем бул Америкага келгенине 4 ай болуп калды. 4 айдан бери көрүшпөй, атайын мына Чикагога келип, кезигип, тайэжемди эмеге, «Жибек жолуна» алып келип, кобурашып отурабыз. Настроениеңиз жакшыбы? Америка жагып атабы? Жагып атат. Жакшы эле жагып атат. Өткөндө жездем келип кеткен, жездем дагы келип, жездемибизге дагы бир жолу келип, Чикагодан сыйлап кеткенбиз. Азыр тайэжебиз менен 4 ай болду тайэжем жүргөнүнө. Карачы, жумуштун аркасынан такыр кезиге албай, бүгүн кезигип, кубанычыбыз койнубузга батпай, жанатан бери чер жазышып, кобурашып отурабыз.